Ош шаарындагы Сулайман Тоо музейинде стринг арт техникасында тартылган портреттердин көргөзмөсү өтүп жатат. Автору сүрөтчү Азамат Жаналиев. Бул ыкмада сүрөт мык жана жип менен жаралат жана Борбор Азияда биринчи жолу көрсөтүлүүдө. Заманыбыздын легендалары аттуу көргөзмөгө дүйнөгө таанымал 50дөн ашык инсандын портреттери коюлган. Бул коллекция апрель айында Нью-Йоркто өткөн көргөзмөдө биринчи орунду алган. Нью-Йорктон 2800 дүйнө жүзүндө сүрөтчүлөрдүн баары келип, ошондо биздин коллекциябыз биринчи орунду алып, финалист болуп, ошо Нью-Йорктон болгон сүйүнүчүбүздү эң эле биринчи ошо Ош шаарына алып келип тартуулабыз келди да. Ушундай бир уникалдуу выставканы Орто Азия деп кыскараак айтып атканы негизи дүйнө жүзүндө ушундай стринг арт стилинде выставка болгон эмес. Анткени мен 10 жыл мурун баштап атканда Японияда, Украинада, Бразилияда чөз төртөөбүз эле болчубуз дүйнө жүзүндө. Сүрөтчү 10 жыл мурда бул жанрга кызыгып, алгачкы эмгеги катары Чыңгыз Айтматовдун портретін тарткан. Азыр китапта 70 000 мык менен тартылган Түркия президенти Режеп Тайып Эрдогандын сүрөтү менен Гиннес рекордтор китебине кирүү аракетинде. Көргөзмөгө сүрөтчүнүн гана эмес, анын 10дон ашуун шакирттеринин да эмгектери коюлган. Канча вакыт үйрөнгөндө эмес, бул до сих пор үйрөнүп келатам. Жип мыктарыбыз боюнча мыкты биз заказ беребиз. Бул Москвадан, Питерден заказ беребиз. А жиптерди бул биздин өзүбүздүн эле Кыргызстандан эле алабыз. Жип бул углепластиковый полиэстер жиптер болот. Көпкө чыдайт. Ушундай помещение ичинде турса, көптөгөн жылдар тура берет. Көргөзмөгө келгендердин айтымында стринг арт дүйнө жүзүндө чоң кызыгуу жаратып келет. Бул искусство түрүн жакындан көрүү мүмкүнчүлүгүнүн Ошто болушу чоң жетишкендик. Өтө татаал. Мен үчүн мисалы мен муну иштеп көр десе мен жасай албасам керек. Татаал аябай. Бирок аябай жакшы. Элдин баарын таң калтырат. Бизде көргөзмөнүн көптөгөн түрлөрү өткөн. Тарыхый, археологиялык, живопись, кол өнөрчүлүк, бүгүнкүдөй стринг арт бир өзгөчө стиль менен мык анан жиптер менен ошо дүйнөлүк лидерлердин образын чагылдырган бул сүрөт искусствосунун өзгөчө бир түрү алгачкы жолу өтүп жатат. Азамат Жаналиевдин максаты белгилүү адамдардын, ошол эле учурда Кыргыздын чыган инсандарынын сүрөттөрүн тартып, дүйнөгө таанытуу. Аталган көргөзмө 1 ай бою уланат. Нуржамал Алымкулова, Уран Адышев, ЛТР, Ош шаары.